саламатсыңарбы урматтуу окуучулар силер менен кайрадан физика тиле сабагында жолугушуп отурабыз анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы жана сабагыбыздын темасы чынжырдын бөлүгү үчүн омдун закону өткөргүчтүн каршылыгы жана салыштырма каршылык деп аталат сабактын жүрүшүндө чынжырдын бөлүг үчүн омдун закону менен таанышасыңар өткөргүчтүн электр каршылыгы деген эмне экендигин билесиңер жана өткөргүчтүн каршылыгынын ар кандай факторлордон көз карандылыктарын аныктайсыңар сабакта кездеші негизги түшүнүктөрдү түшініктерді айта кетілі. Бұлар ток күші, электр қаршылығы, шыңалу, салыштырма қаршылық, өткөргүчтүн ұзындығы, өткөргүчтүн туурасынан кесілеш аянты Есіңерде ол балдар біз мұрынқы сауақта электр тоғының аракеттерін қарады элек Қандай аракеттері барлы? Біз айтқандай электр тогунун жылуулук аракети электр тоғының магниттик аракети токтун жарык аракети токтун химиялык аракети токтун механикалык аракети жана токтун биологиялык аракети мына ушул токтун аракеттеринде балдар электр тогун өзгөртүү менен ал токтун аракетин дагы өзгөртсөк болот экен башкача айтканда электр тогунун өзгөрүшү менен ал өткөргүчтөгү чыңалуу ошону менен бирге өткөргүчтүн касиетине тиешелүү болгон каршылык деп аталган чоңдуктагы өзгөрүүгө дуушар болот экен эми балдар ушул өткөргүчтөгү ток күчүнүн жана чыңалуунун өз, өз ара көз карандылыгын көрсөтүү үчүн төмөндөгүдөй чынжырды жыйнап көрөлү бул чынжырыбыз электр чынжырына удаалашташтырган амперметрден жана а б бөлүгүндөгү өткөргүчтүн чыңалуусун эсептөө үчүн вольтметрден жана ушул аб өзгөрмөлүү өткөргүчү ошондой эле ток булагынан турат эми ушул жерден биз азыр эгерде чыңалууну өзгөртсөк ток күчү кандай өзгөрөт жана тескеринче ток күчүн өзгөртсөк чыңалуу кандай өзгөрөт мына ушул экөөнүн ошону менен бирге өткөргүчтүн касиетинин бири биринен көз карандылыгын аныктоо үчүн азыр төмөндөгү экспериментке кайрылалы дагы андан кийин сабагыбызды улантабыз анда эмесе видео тасмаға көгінгер бұрам. Ом законын көрсетуі ғарналған түзіліш, тұрақты үшін алуының бұлағынан, нихром спиралі өткөргі үшінен, жанат үшін жырға ұда алаш тұташтырылған амперметрден тұрады. Амперметрдің бардық шкаласы 3 амперге бара бар, 1 ампер 5 бөл көбілінгер. Демек, бірдік шкала 0 бітін амперге бара бар. Ток күшінен түшқары, вольтметр арқылы спиралдың үштарындағы чың да ал үшін, вольтметрдің клеммаларына бекітілген қыт кыпчыгыч бекіткіште спиралдың ұштарына бекитебиз Вольтметрдің баардык шкаласы 15 беш вольтко бөлінген. демек бирдик шкаланын мааниси 1, 1 вольтко барабар ток булагын кошуп чынжырдагы ток тоқ ноль бүтүн амперге төрт амперге ұштарындағы спиралдын учтарындагы чыңалууну өлчөө үчүн кыпчыткычтарды спиралдын учуна Мындан биз көргөндөй спиральдын учтарындагы чыңалуу 2 вольтко барабар экендиги көрүнүп турат. Чыңалуунун чоңдугун 4 вольтко коюп, баштапкы маанисинен 2 эсе көбөйтөбүз. Бул учурда амперметрдеги токтун күчү да 2 эсе көбөйгөну көрünüп, 0,8 амперге барабар болду. Чыңалууну 3 эсе көбөйтүү менен ток күчү да 3 эсе, башкача айтканда 1,2 амперге барабар болгонун көрүп турабыз. Мындан өткөргүштүн турактуу каршылыгында токтун күчү чыңалууга түз пропорциялаш деген жыйынтык чыгарууга болот эми өткөргүчтүн каршылыгын өзгөрткөндө ток күчү чыңалуудан кандай көз каранды экендигин көрөлү азырынча чыңалуунун чоңдугу үч вольтту түзүп ал эми ток күчүнүн мааниси ноль бүтүн алты амперге барабар эми бар. турактуу чыңалууда өткөргүчтүн эки учунун ортосундагы аралыкты азайткандай кылып вольтметрдин кыпчыгычынын бирин жылдырып бекители бул учурда биз көргөндөй чынжырдын бөлүгүндөгү чыңалуу мурункудай эле үч вольтту көрсөтүп турат бирок ток күчү бул учурда бир бүтүн ондон сегиз амперге барабар болуп үч эсе өскөнү көрүнүп турат мындан экинчи маанилүү жыйынтык чыгарабыз турактуу чыңалуу кезинде чынжырдын бөлүгүндөгү ток күчү өткөргүчтүн каршылыгына тескери пропорциялаш мына балдар Бұл тажрыйбадан біз ушул жыл, чынжырдагы өткөргүчтүн ток күчү ал чынжырдын бөлүгүндөгү чыңалуудан кандай көз каранды экендигин көрдік. Мұна ушул көз қарандылықты егерде график түрінде көрсөтө тұрған болсок балдар Бұл көз қарандылық силер көрүп тургандай сызық сызык айтқанда бұл көзқарандылықтың көз карандылыктын графиги түз сызыкты берет график вольт ампердик мүнөздөмө деп аталат ар кандай өткөргүчтүн вольт ампердик мүнөздөмөсү силер көрүп тургандай мисалы эки вольт чыңалууда ноль бүтүн ондон төрт амперге барабар болсо ампер метр төрт вольт чыңалууда ноль бүтүн ондон сегиз амперге барабар болуп кыскасы бул жердеги көз карандылык сызыктуу өсүп аткандыгын көрүп турабыз демек мындан биз эмне деген жыйынтык чыгарабыз турактуу каршылык учурунда чынжырдагы ток күчү чыңалууга түз пропорциялаш деген жыйынтыкка келип чыгабыз ал эми пропорциялаштык белгисинен барабардык белгисине өтүш үчүн албетте пропорциялаштык коэффициентин киргизебиз мында к дегенибиз электр өткөргүчтөрүнүн касиети менен байланышат дагы ал электр өткөрүмдүүлүгү деп аталат балдар ал эми ушул өткөрүмдүүлүккө тескери пропорциялаш чоңдук өткөргүчтүн каршылыгы деген атқа е балдар демек бир бөлүнгөн к барабар р башкача айтканда өткөрүчтүн каршылыгы албетте электр өткөрүмдүүлүгүнө тескери пропорциялаш чоңдук мындан кны таба турган болсок бир бөлүнгөн р er. аны мурунку формулага алып барып кое турган болсок кнын ордуна анда биз и барабар бир бөлүнгөн р у деген формуланы алабыз же болбосо бул формулабызды и барабар у бөлүнгөн р деген көз карандылыктагы формулага өзгөртүп түзсөк болот мында у дегенибиз ошол чынжырдын бөлүгүндөгү чыңалуу эки учунун ортосунда потенциалдардын айырмасы ал эми и дегенибиз чынжырдагы ток күчү р болсо ошол бөлүктөгү өткөргүчтүн каршылыгы мына ушул көз карандылыкты балдар эң биринчи жолу француз окумуштуусу ом георг симон бир миң сегиз жүз жыйырма жетинчи жылы көрсөткөн ал бірінші бұл көз теориялық теориялык жүзүндө аны эксперимент жүзінді дағы көрсеті алған. Бұл закон аны ачуучу омдың урматына чынжырдың бөлігі үшін омдың законы деп аталып қалған. чынжырдын бөлігіндегі ток күчү бөліктің ұштарындағы чыңалууга түз ал эми өткөргүчтүн тескери пропорциялаш деп аталат Бұл омдың закону Омдың оңой жатташ үчүн магиялык үч бурчтук деп аталган үч бурчтуктагы чоңдуктардын берилиши менен жаттоого абдан ыңгайлуу мисалга мынакей үч бурчтуктагы чыңалууну табыш үчүн у барабар и көбөйтүлгөн р деп экөөнүн көбөйтүндүсүн алабыз ал эми ток күчүн табыш үчүн и барабар у бөлүнгөн р деген формула келип чыгат жана рды же болбосо каршылыкты табыш үчүн у бөлүнгөн и деген формула келіп шығады, Мұна Мына емесе осы жердегі сөз қылалай. Демек, қарсылықтың бірдігі 1 вольт бөлінген 1 Ампер және ол 1 Ом менен берілет. Демек, 1 Ом деген өсімне, бұл ұштарындағы çıңалы 1 вольт қо барабар болып, өткөргүч бойынша 1 Ампер тоғы өткен кездегі өткөргүштің 1 Ом-ға барабар екен, балалар. Негізі, еселік және үліштүк бірліктері практикада 1 миллиом бұл 10 минус 3-ші омға барабар. 1 килоом 10-ның 3-ші омға барабар, әлбетте 1 мегаом болса 10-ның 6-шы омға барабар екен. Негізі қарсылықты амперметр және вольтметрлердің менен есептеп алса болады, жол болса атайын оша қарсылықты өлшеу үшін 10 метрлер деп аталған түзүліштер дағы кеңіре 10 метрлердің белгилениши силер көрүп тургандай ушул белги менен белгилеп жүрүшөт көбүнчө бул түзүлүштөрдө эми ушул каршылык жөнүндө дагы кененирээк сөз кылалы деги эле өткөрүштүн каршылыгы дегенибиз не? аны кандай түшүнсөк болот мисалга муну түшүнүү үчүн төмөндөгүдөй аналогияны киргизели катар менен басып бараткан же қатарда катарда турган солдаттарды элестеткиле эгерде ушул катарлар менен силер чуркайт турган болсоңор албетте эч кандай тоскоолдуксуз эле чуркап кете бересиңер э ә? эгерде солдаттар қатарда тынч тұрға, тұрған турган Емі эми болсо башаламан қымылда жүрген елді елестеткілі. Емі ұшыл елдің арасында чурқап көргүлөчү албетте біз қиыншылықтарға тушугабыз э ә? башкача айтканда башаламан кыймылдагы чоғылған елдің арасында чуркоо аябай қиын. кыйын улам бир кишиге урунуп урунуп отуруп өзүбүздүн энергиябызды албетте жоготобуз мына электр қаршылығы, же болбосо электр қаршылығы дегенде мына ушундай түшүнсөк болот мисалы өткөргүчтөгү электр тогу дегенибиз эмне деди элек албетте ушул металл өткөргүчтөгү мисалы эркин электрондордун багыттуу кыймылы дегенбиз эми элестеткиле мынакей металдын кристалдык торчосун көрүп турасыңар кристалдык торчонун түйүндөрүндө иондор жайгашкан э башкача айтканда электронун жоготкон же болбосо электронду кошуп алган оң же терс иондор жайгашкан бул иондор же болбосо атомдор ошол кристалдык торчонун түйүндөрүндө да жөн турбастан термелүү кыймылында болуп турат ал эми электрондор албетте термелүү кыймылында болуп турган иондорго урунушуп бул жерден каршылык келип чыгат башкача айтканда ошол электрондордун өтүүсүнө болгон каршылык иондорго урунууда алар өздөрүнүн энергиясын берип өткөргүч ысый баштайт башкача айтканда электр тогу өткөндө өткөргүч аркылуу электрондордун кыймылынын натыйжасында алардын кристаллдык торчон түндөрүндөгү атомдорго урунушу менен энергиясынын кандайдыр бир бөлүгүн берип энергия жылуулук энергиясына айланып өткөргүч ысый баштайт ал эми эгерде температураны жогорулата баштасак анда атомдордун түйүндөрдөгү термелүүсү күчөй баштайт дагы мурдагыдай тартип бузула баштайт башкача айтканда структура бузула баштайт атомдордун мына бул учурда албетте каршылык дагы чоңое баштайт демек температура канчалык чоң болгон сайын өткөргүчтүн каршылыгы дагы ошончолук жогорулай баштайт мындан биз өткөргүчтүн каршылыгы температурага дагы түз пропорциялаш деген жыйынтыкты чыгарсак болот экен балдар ошондой эле мунун тескери процесси башкача айтканда жогорку өткөрүмдүүлүктү кантип алабыз азыркы кездеги илимдеги жогорку өткөрүмдүүлүк деген кубулуш албетте температураны бір топ критикалық авалға чейін төмөндөтүү менен алынат экен балдар ал эми критикалык температура абсолюттук нөл температураға жақын келет ал эми абсолюттук нөл температурабыз канчага барабар эле албетте минус 273 градус селсеге бара градус цельсияге барабар дегенбиз температурада атомдордун түйүндөрдөгү кыймылы жайлай баштайт а кээ бир атомдор мисалы абсолюттук нөл температурада ал жерде атомдордун кыймылы таптакыр эле токтойт албетте бул учурда эркин электрондорго эч нерсе тоскоолдук кылбайт ошондуктан өткөргүчтүн каршылыгы нөлгө барабар болот экен бул учурда балдар мына ушул моменттеги өткөргүчтү жогорку өткөрүмдүүлүктөгү өткөргүчтөр деп айтабыз балдар жогорку өткөрүмдүүлүктөгү өткөргүчтөрдү практикадагы мааниси өтө эле чоң анткени егерде мындай өткөргүчтөрдү біз комнаталық температурада түзе ала турган болсок анда албетте электр энергиясын коромжусуз беру мақсатында, электр энергиясын беру жаатында чоң революция болады. эле анткени энергия еч қандай кандай коромжуга учурабастан ошондой эле жылуулук энергиясына айланбастан толугу менен башында қандай берілсе, аягында алынган электр энергиясы дагы ошондой алынмак анткени азыркы өткөргүчтөрдө нормалдуу шартта албетте берилген энергиянын көп бөлүгү коромжуга учурап жылуулук энергиясына айланып жана башка түрдөгү энергияга айланып кетет ал эми жогорку өткөрүмдүүлүктөгү өткөргүчтөрдү түзүү менен электр энергиясын коромжусуз канча аралыкка болсо дагы берүүгө мүмкүнчүлүк бар экен балдар ошондой эле мына ушул жогорку өткөрүмдүүлүк кубулушунда биздин жогоруда айтып кеткен ом закону атқарылбай қалады. албетте омдың закону өткөргүчтүн қаршылығы чынжырдагы ток күчү жана чыңалуунун үчөөнү байланыстырған формула ал эми бул учурда каршылыгыбыз нөлгө барабар болып, албетте ом закону атқарылбай қалады екен балдар эми ушул өткөргүчтүн каршылыгына тиешелүү дагы реастат деген түзүлүш жөнүндө дагы сөз кыла кетели Реостатты бірінші жолу немец окумуштуусу йогон христиан погендорф ойлап тапқан Реостат же потенциометр деп аталган бул түзүлүш чынжырдагы өзгөрмө каршылыкты берүүчү түзүлүш башкача айтканда чынжырдагы өткөргүчтүн каршылыгын өзгөртүүнүн натыйжасында ток күчүн жана чыңалуунун өзгөрүүсүн башкарууга арналган түзүлүш мунун ар түрлері түрлөрү бар мисалы биринчи өткөргүчтүү реостат, жылып жүрүүчү реастат экинчиден үчүнчү суюктуктуу реастат жана лампалык реостат мунун ичинен биз қарай тұрған түрі жылып жүрүүчү реастат Бұл түрі өткөргүчтүн көптөгөн оромдорунан тұрған катушканы элестетет ар бир ором бири изоляцияланған изоляцияланган катмарлар менен капталган оромдордун үстүндөгү жылдырғышты оромдордун бойлоты жылдырууда жылдыргычтын бекитилген контактысынин астындағы изоляция сыйрылып ором менен түзден түз байланышты болот Жылдырғышты оромдор менен жылдыруунун натыйжасында өткөргүчтүн узундугун өзгөртүү болот демек анын негизинде албетте өткөргүчтүн каршылыгы өзгөрөт ал эми каршылыкты өзгөртүү менен чынжырдагы ток күчүн жана чыңалууну башкарууга болот мына анимациядан силер көрүп тургандай демек ошол реостаттагы өткөргүчтүн узундугун азайтып же кичирейтүү менен биз ал жердеги ток күчүн жана чыңалууну ар кандай чоңдукта башкара алсак болот экен балдар эми балдар айтылғандарды бұшықты бышыктоо мақсатында бір суроого жооп берели дагы андан кейін сабагыбызды андан ары уланталы анда эмесе суроого көңүлңөр бурам электр чынжырынын бөлүгүндөгү чыңалууну эсептөө үшін, үшін вольтметрді чынжырга кандай туташтыруу керек биринчи удаалаш екінші параллель үшінші айырмасы жоқ қандай туташтырсак дагы төртүнчүсү бұл бул жерде туура жообу жоқ. албетте туура жооп параллель туташтыруу мына силер көрүп тургандай демек ошол өткөргүчтүн бөлүгүндөгү чыңалууну эсептеш үчүн ал бөлүккө вольтметрди албетте параллель туташтырышыбыз керек экен эми сабагыбызды андан ары уланталы азыр болсо ушул каршылыктын ар кандай факторлардан көз карандылыгына көңүл буралы демек биз айткан өткөргүчтүн каршылыгы ар кандай факторлордон көз каранды экен алардын кээ бирлерин карай кете турган болсок булар биринчиден өткөргүчтүн материалынан башкача айтканда өткөргүчтүн касиетинен көз каранды экинчиден өткөргүчтүн узундугунан көз каранды өткөргүчтүн узундугу чоң болсо канчалык ал жердеги каршылык дагы чоң жана тескерисинче жана үчүнчүдөн болсо өт, өткөргүчтүн кесилиш аянтынан дагы көз каранды бул көз карандылыктарды көрсөтүш үчүн мына төмөндөгүдөй тажрыйбага кайрылалы мисалы ар кандай заттан жасалган ошондой эле ар кандай узундуктагы өткөргүчтөрдү коюп ушул өткөргүчтөрдүн ар биринде биздин вольтметр жана амперметр кандай чоңдуктарды көрсөтөт мына ошого көңүл бөлүп демек өткөргүчтүн ар кандай заттар учурунда жана ар кандай узундуктар учурунда кандай каршылык өзгөрөт экендигин карап көрөлү демек биринчи эпизоддо биз ал өткөргүчтөрдүн узундугун карап көрөбүз дагы башкача айтканда узундуктарга салыштырмалуу өткөрүштөгү ток күчү жана чыңалуу кандай өзгөрүп аткандыгын силер көрүп атасыңар экинчи эпизодто ал өткөрүштүн туурасынан кесилиш аянты боюнча карайбыз мына биринчи туурасынан кесилиши кичинекей учурда ток күчү кандай өзгөрүп атат чыңалуу кандай өзгөрүп атат жана өткөрүштүн кесилиш аянты чоң учурда кандай өзгөрүп атат ал эми үчүнчү эпизоддо болсо балдар биз силер менен ар кандай заттардан жасалган өткөргүчтөрдө ток күчү кандай өзгөрүп тургандыгын мына көрүп турасыңар демек балдар бул жерде биринчи эпизодто өткөргүчтүн узундугуна өткөргүчтүн каршылыгы көз каранды экен э канчалык өткөргүч узун болсо каршылык дагы ошончолук чоң экинчиден болсо өткөргүчтүн кесилиш аянтына көз каранды канчалык кесилиш аянты чоң болсо тескерисинче каршылыгыбыз кичине болуп атат ал эми үчүнчү эпизоддо болсо материалына демек ар бир зат башкача каршылыкка ээ экен демек өткөргүчтүн затынан көз каранды болгон каршылык салыштырма каршылык деп аталат демек салыштырма каршылыкты кантип чыгарабыз башкача айтканда өткөрүчтүн каршылыгы анын узундугуна түз туурасынан кесилиш аянтына тескери пропорциялаш жана өткөрүчтүн материалына ошондой эле температурага дагы көз каранды экендигин жогоруда айтып кеттик балдар бул көз карандылык математикалык формада R барабар ро л бөлүнгөн с деген формула менен берилет мында л дегенибиз өткөрүчтүн узундугу метр менен ченелет S өткөрүчтүн кесилиш аянты миллиметр квадрат же болбосо метр квадрат менен ченелет ал эми ро дегенибиз өткөрүчтүн затына жана касиетине көз болгон салыштырма каршылык деп аталат ал бирдиги 10 миллиметр квадрат бөлүнгөн метр же болбосо метр менен дагы өлчөнөт Мұнда ұшыл сағыштырма қаршылықты тапсақ формуадын РОБРОР РС бөліңгін L деген формулаң алауыз. Жана анын бердеге 10 мм квадрат бөліңгін метрмен берілет, жол бұсы 10 мм менен берілет балдар. Мұна сілер көрттіргенда кей бір заттардың сағыштырма қаршылығы таблицада берілет. Алимейдекі, мисала 0 бүтін, мінден 28, 10 мм квадрат бөліңгін метр, жана алтындыкы ноль бүтүн миңден жыйырма төрт күмүштүкү бүтүн миңден жана болоттуку ноль бүтүн миңден мына балдар демек өткөрүчтүн каршылыгы ар кандай факторлордон көз каранды болот экен балдар ушуну менен балдар сабагыбыз дагы аягына келип жетти окшойт анда эмесе сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүнкү сабакта балдар биз силер менен чынжырдын бөлүгү үчүн омдун закону менен тааныштык өткөрүчтүн каршылыгы жөнүндө сөз кылдык жана салыштырма қаршылық эмне экендигин түшіндік. түшүндүк ушуну менен балдар биздин бүгүнкү аяғына келіп келип жетти кийинки сабактан жолугушканча сақ саламатта тургула